Урматтуу Азамат Мурович, биз сунуш бердик эле. Нарын районунда Таш Башат айылында Мамбет уулу Дүрбөлөң атындагы орто мектеп 70-жылда курулган, абалы авариялык, куруп бергиле деп. Биздин сунуш эмне болду, ошол боюнча бир маалымат бересизби? Улан Болотбекович, Таш Башат боюнча Нарын району бүгүнкү күндө мектеп кирди сунушуңуз. Андан сырткары дагы Нарын облусу боюнча дагы эки мектеп, Ак Тала районунда дагы бир мектеп и анан Кочкор районунда дагы бир реконструкция боло турган дагы бир мектеп кирди. Сиздики эске алынды. Рахмат. Азамат Мурович, качан башталат курулуш, качан бүтөт? Жылдын этегине чейин жанакы ПСДларын, долбоорлоо иш чараларын бүтүрөбүз дагы, 2024-жылдын башы менен уже курулуш иштери башталат. Башталат, э? Буюрса. Рахмат. Дагы бир суроо, темадан тышкары. Бүгүн бизге маалымат келди Нарындан, Ат Баш районунан. Айттым го өткөндө, жана суу, Ат Баш суусу жеп, башка айылдын айылын айдоосун жеп атыптыр. Андан тышкары азыр Ат Баш көпүрөсүн алып кеткен коркунучу бар экен. Ошол боюнча өткөндө баягы биз силерге барганда айттым эле, комитет чечимин чыгардык эле. Ошол боюнча маалымат бере аласызбы? Улан Мутбекович, ошондо бизде Өзгөчө кылоолор министрлигинде өткөн комитеттин көчмө жыйынында каралган, сиздин сунушуңуз толугу менен кабыл алынган. Бүгүнкү күндө ошо башка айылды боюнча бүгүнкү күндө жанакы проектный сметный документациялары толугу менен бүттү. Жалпы жону менен ошол жерде 1,5 чакырым ошондой болгон жээкти жеп аткан жер экен. Анын жалпы жону менен 78 миллион болду. Анткени биздин бюджетибиз 100 миллион болгондугуна байланыштуу азыр биринчи этабында 22 миллиондук ошо проект каралып, ошонун негизинде эки шпор ошол жерге курулмакчы. Азыркы күндө ошо жанакы атайын эсептен, пландан эмес, атайын эсептен сунуштап атабыз. Кудай буюрса, ошол кирип кала турган болсо, ошо 1,5 километрдин жартысын ошо коргоп калмакчы. Ал эми калганын болсо азыр Дүйнөлүк банк тарабынан дагы бир 45 миллиондук ушундай болгон долбоор даярдалып атат. Сиздерге келебиз ал жөнүндө дагы. Кийинки жылдан ошо калгандарын баарын тең ушу башка айылдын толугу менен бүтүргөнгө ошол жака дагы биз сунушубузду бердик. Кудай буюрса, ошо каралып атат дагы, эгерде кирип кала турган болсо, толугу менен ошону бүтүрөбүз. Рахмат. Азамат Мурович, эртелетип коесузбу, айтып коесузбу, жергиликтүү МЧСке айтып койсоңуз, көпүрөнү карап коюшсун, суу катуу кирип, көпүрөнү алып кетпесин, э. Сизден сураныч, ушуну эртелетип коелачы. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат. Аталган.